Isığыңа күйөйін қақтанамын, суығыңа чыдайын тапталамын. Оғыз жытты қойныңда мен түрөліп, оғылың болып қалғанына мақтанамын. 2023 жылдың 20 май күні Бишкектің четіндегі номер 73809 Қойташ әскер бөлігінің жас жокерлері әскердік ант берішті. Майрамдық салтанат 73809 бөлігінің саптық аянтында Баткенден құрман болған жокерлерді ескеруменен башталды. Баткен, бейбілдің шүлдігін кештерінде. Бұл іс-шараға республикалық жоокерлер, енелер комитетінің төрайымы Оулкан Жумашевна, Баткен соғысының ардагерлері жана жас жоокерлердің ата-энелери, әскерлердің өздік құрамы қатысып, жоокерлердің ант беру әзімі менен құттықташты. Қайындыдан келдім, қарауылта жақтан. Баламдың нүдесіне келдім, көрейім, не берем деп. Қарақол шағырынан келдім, не берем, солдатқа келіп, ұшын түрсегасына көріп кетейін, ант бергенін көріп кетейін деп. Мен шардан ле келдім, арча ешіктен. Балам аман есен өз милдетін атқарып, службасын жақшы атқарып келсе, деген еле. Өзіне бәріп келді, өз арыз жасылды. Сал осы мінем дейш. Жас жоокерлер аскерге келгенден тартып, бир ай бою окуу ротасында даярдыктан өтүшүп, ал жактагы Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн жалпы аскердик уставтарын, талаптарын, милдеттерин, курал жарак, аскердик техникаларды колдонууну окуп үйрөнүштү. Аскердик ант алууга келди. Мен Султанбеков Ахмет Султанбекович Кыргызстандын элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого аскердик уставтарын, талаптарын, командирлер менен башчылардын буйруктарын аткарууга ант берем. Мен Нурбеков Кутман Нурбекович Кыргызстан элин ишенимине салтанат түрдө ант берем. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого аскердик уставтарын, талаптарын, командирлер менен башчылардын буйруктарын аткарууга ант берем. Аскер Замирбеков. Мен аскердик ант алуу үчүн мага кел. Катарга жоокер Замирбеков ант алуу үчүн келди. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ылайык сактоого аскердик уставтарын, талаптарын, командирлердин башчылардын буйруктарын аткарууга ант берем. Аскердик ант берүү салтанатына келген конокторго жас жоокерлер тарабынан даярдалган саптык ыкмаларды жана душмандан коргоо ыкмаларын көрсөтүштү. Сактап жериңди, алато кыргыз элиңди, аскер катарында сен аткарган милдетиңди. Жоокер, жоокер, намысыңды бек кармак.